Ассаламу алейкум устаз, менин жүрөгүмдө үйгөн суроо бар эле. Менин жашым 35'те, мен атам менен сүйлөшө албайм. Кичине мен урушуп, кыйкырып, бакырып, безилдетип койгон дейт. Мындайча айтканда жүрөгүнүн суусун алып койгон. Ага деле көңүл бурбайм, ата болгондон кийин урушат да деп. Анан апамды урч эле, ичпейт, сопсоо эле болуп сөзгө түшүнбөйт эле. Өзүнүн сөзүн туура кыла берет эле. Апам ооруп, ооруп өтүп кетти. Аллахым кичине дарт берди эле 2 жыл болду дейт. Эми атам сүйлөсө эле кыжырым келе берет. Урушуп кетем. Туура эмес кылып атам, билем, бирок өзүмдү кармай албайм. Эмне кылсам болот? Билем, балдарыман кайта тертең эле. Менин дагы балдарым бар. Атам оң сүйлөсө да, тетири сүйлөп, оң сүйлөсө да, баягы оң сүйлөсө да, тетири сүйлөп аткандай боло берет. Намаз окугандан башка эмне кылсам болот дейт. Намазды карманыңыз. Намаздын өзү сизге чоң жардам болот. Далил барбы? Ошо Курандын сөзү айкын далил болот тастык. Вастаину бис сабири вассала ва иннаха лакабиратун илля алил хошиин. Бакара сүрөсүндө баягы бир аяты да үйдө окулунса жин шайтан турбай турган, түнөбөй, качып безилдеп алыстап кете турган берекелүү Бакара сүрөсүндө келет. Ар кыл кыйынчылыктарда эки нерсе менен Алладан көмөк жардам сурагыла. Вастаину Алладан көмөк жардам сурагыла. Биринчиси бис сабр, сабырдуулук менен. Көтөрүп коюңуз. Атаңыздын эми каарылыгы калды. Ким эле жаш болгон эмес. Ким эле адашкан эмес. Демек сабырдуу болуңуз. Бишкатул масабихти имам Тибризи хадис алып келет. Ла ахда асбару мин Аллах. Жараткан Алла Тааладан да эч бир сабырдуу эч ким жок. Алла Тааланын жакшы сыпаттары менен адам мүнөздөлүш керек да, өзүнүн деңгээлиндечи. Мындай дегенде баягы пайгамбарыбыз үндөгөн, Алла Таала үндөгөн сабырдуу болуш керек деген сөз. Алла Таала жаратуучу рызкы берип атса да ширк кошот. Алла Тааладан өткөн эч бир сабырдуу зат жок деп айтат. Анан экинчиси намаз. Намазды окуп дуа кылыңыз. Аллахым ушул жүрөгүмдөгү кекти, муюп калган ушул мындай кек сактоону жибитип, атама ушул жакшы калган өмүрүндө жакшы сыйлап калууну насип кыл деп. Анан маани бербеңиз, өткөндү эстебеңиз. Өткөн ишке салават дейт. Карасаңыз биздин диндар калкыбыз ата бабабыз айткан өткөн ишке салават, салават айтып коюңуз саллаллаху алейхи ва саллям деп. Ошо менен ал нерсе кетсин, аны кой бериңиз, азыркы күн менен жашаңыз. Балким ушул атаңызга жакшы сөзүңүз менен Аллахым сизге бейиш берет. Балким эмес, бул акыйкат нерсе. Сонан дара кутниде келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ал валид аусат абуабил жанна", ата бейиштин эшигинин төрү болот, ошонун баягындай кармагычы болот, туткасы болот. Ким атасына жакшылык кылса, ошол тутканы бекем карма, бейиш келишип калат дейт. Ким кааласа аны куру бекер баягы мүмкүнчүлүктү колдон жуугузат, алдырат дейт. Кечирим менен, сабыр менен, намаз менен. Анан я латиф дегенди көп айтыңыз дубаны, я латиф, жүрөктү жүбүтөт.